Кандайсыңар? Мен жапон кызы Мисузу. Бүгүн сиздерге жапон кыз кантип дем алыш күндөрү өткөргөн деп көрсөтөм. Жайчы айылда Агрофест 2024-кө катышып келдим. Ар жакта Кыргызстандын маданияттарын баары көрсөтөт. Эчкинин сүттү саап бардым. Кызыктуу оюндары ойнодук. Мен жапон досторум менен бул жакка катышкам. Койдун жүнү кыркаттым. Бул менин биринчи тажрыйба болду. Анын териси майлуу экен. Салам, Кыргызстан! Жүндүн жасалган буюмдарды сатып бардым. Кыргыз бий бийледик. Жаңы сүттү ичтик. Көп адамдар менен тааныштырып, кыргызча сүйлөштүм. Бул фестивалга катышканды мен сиздерге сунуштайм. Анда көрүшкөнчө.